Мен бүгүн сиздерге өзгөчө ганотерма козугарынын адамдарга пайдалуу беш таасири боюнча өтө кызыктуу маалымат беремин. Ганодерманы адамзат пайда болгондон тартып эле ажайып деген атка конуп келген. Ажайып дегендин канчалык терең мааниси, философиясы жатат. Ошондой эле өлбөстүн козугарыны, түбөлүк жаштыкты кайтарып берүүчү же болбосо падышанын чөбү деп койгон. Эми адамдарга тийгизген таасири: эң биринчи эле шешек ооруларын болтурбайт болуп калса, узак мүнөттө лечение кылат, тромбтор менен күрөшөт, дем алуу органдарына өтө сонун пайда, бронхит дейбизби, бронхиальный астма дейбизби жана башка. Ошондой эле бүгүнкү күндө эң актуальный болуп кеткен давленияга өтө сонун өзүнүн дарылык касиетин көрсөтөт. 4 күндө сиздердин давлениеңиздер түшөт, бирок муну дагы узак мүнөттө ичишке туура келет. Эми ганотерма козугарында 430дан ашык адамдарга пайдалуу витамин, фермент, макро, микроэлемент болгонуна байланыштуу иммунитетиңиздерди шымдык көтөрөт. Эгерде сиздерде иммунитет күчтүү болсо, сиз ден соолуктуу, сак саламаттуу образ жүзүңүзгө камтыйсыз. Эгерде менин маалыматым кызык болсо, мага катталып, WhatsApp номер жазып койсоңуздар, дагы кеңири маалымат менен бөлүшө алам.